Al aylanayın, oşol экениңди бир жериңе тыгып ал деди. Биз кайратсыз деле жашайбыз, кайрат деле бизсиз жашайбыз. Эскертүү болчу дейт 18 плюс деп. Бизде көрбө, тийбе, чаппа, баспа, караба жаман экен деген сайын биз наоборот ошол кыз калабыз. Кеветесин карап баягы тиги эшигин көрүп төрүнөт дейт го. Эшигин көрүп эле төрүндө эмне бар экенин билбейм. Эсен мындай арык болгону менен мындай шүпринки болгону менен бал бакыган министр да, туурабы? Коомчулукта азыр хайп жаратам деп эле чын эле баары тең эле кыйкырчак болуп кетти, баары тең эле блогер болуп кетти. Кыйкыргандарга чоң-чоң жумуштарды берип атса. Юридически биз карап чыктык. Сотко барганда деле соттун чечимин деле сиздин оюңузча ала албайт. Ала албайт сот деле. Сот өзү маданият тармагын түшүнбөгөндөн кийин. Биз бош, мен бошмун. Расмий. Мен да бош. Биз эле бош. Биз отурганчы эмнени гана жазбайбыз? Эмоцияга бериле беребиз, жаза беребиз, комментарийди ура беребиз. Биз на той бошпуз да. Саламатсыздарбы, Супер КЖ жана YouTube каналыбыздын жалпы сүйүктүү көрүүчүлөрү. Бүгүн биз ушул студияда чогулуп отурганыбыздын себеби шайлоодон кийин эле эл оозуна алынган тема бул Курал Чокоевдин чуулуу көрсөтүүсү болду. Тактап айтканда Ырчы Мырза YouTube каналына шоу бизнес өкүлдөрүнүн катышуусунда долбоор чыгарган. Анда Куралбек Чокоев алпаруучу катары отурса, студияга 3 актер кошулуп, келген конокторго баягы одоно тамашаларын кошуп айтып жана баары ачык сөгүнүп, демейде айтылбаган сөздөр деле дал ошол жерде айтылган эле. Видео интернет желесине тарап, көрүүчүлөрдүн уур тепкесине, жемесине калды десек болот. Андан кийин Курал Чокоев жана анын долбоорунун катышуучусу кийин долбоорду колдоп айтып чыккан Кайрат Примбердиевдин наамдарынан ажыратуу чечими чыкты. Буга чейин жигиттер көрөрмандарынан кечирим сураганын дагы эске салып айта кетишибиз керек дал ошол жерден. Дал ушул чырдоо долбоордун айланасындагы сөздөр бүгүнкү күнгө чейин дагыдай эле суюл эле экенин дагы баса белгилей кетишибиз керек. Айтор ар ким ар кандай ой пикирин билдирип атат. Биз ошол наамдарды кайра алуу, ошол эки чыгармачыл инсандардын кылган кылыгы жөнүндө негизи эле суроолорго жооп алалы деп атайын конокторубузду студияга чакырганбыз. Анда биз башынан тааныштырып кете берели. Бирок башында маектин башында баса белгилеп айтчу нерсе биз министрликтен дагы киши чакыралы деп атайын Нуржигит Кадырбековго дагы чалганбыз. Анын астындагы орун басарына дагы маалымат катчыларына дагы байланышып, бирок тилекке каршы эч ким келген жок. Анда конокторубузду, келген конокторумду тааныштыра турган болсом, алып баруучу эжекебиз Нурзат Токтосунова келип отурат. Жарандык активист Кубанычбек Баялиев, саламатсыздарбы. Кыргыз эл артисти Курмангазы Азыкбаев агайыбыз, саламатсызбы агай. Жана коомдук биринчи каналдын мурдагы жетекчиси жана баягы коомдо болуп жаткан окуяларга өзүнүн оригиналдуу ойлорун соцтук тармактар аркылуу активдүү билдирип келген Илим Карыпбеков агайыбыз. Саламатсызбы агай, кош келдиңиздер. Анда биринчи эле суроом мындай болсун. Негизи ошол программаны көргөнгө жетишкен кишилер бар экен, анан көрбөй калгандар. Анан бирок көрбөй эле өзүнүн ойлорун баардыгы эле айтып келип атат да. Анан сиздерге суроо. Көрдүңүздөрбү? Кандай ойдо болдуңуздар? Агайдан. Эми бул роликти мен башынан аягына чейин көрүп чыктым. Бул ролик негизи ошо өзүнчө бир достор менен бир жерде саунада отурса же бир эмеде маектешип отурса ошол өзүнүн чөйрөсүндө бул чак келмек да, баягы эшикке чыкпайчы, коомго чыкпай. Анан бул биздин кыргыздын салтында, наркында деле мындай кичине терс көрүнүш. Бул ушул жагын айтып кетейин. Эртерээк аттап өтүп айтып кетсен жана наамды алып коет деп атпайбы? Бул туура эмес. Наам бул деген эме андай кылбаш керек. Мен аябай каршымын ошо наамды алып коюш керек, анан муну урдатпаш керек дегенде. Жанагы жаш балдар элден кечирим сурап койсо эле бул ызы чуу болбойт беле болчу. Анан мен бул жактарды кошоматчылык кылып атат дегенде эмес. Ар бир пенде баягы өзүнүн кызылуу менен сөгүнө алат. Ар бир киши деле ошо баягы мен деле бул выборда жүргөндө ошондой болуп кетип өзүм кайра тискинин тартып аттым да. Анан бирок жанакындай алып чыгып кирчүлөр кирсин, кирбечүлөр кирбесин деп атпайбы ал сайткачы жанакы ютубуна. Анан кандайдыр бир жаш балдар, кичинекей кыздар кирип калса бул чындыгында эле терс көрүнүш да. Андан башкараак программалар тогултура тармактарычы ошондой бир шоу кылса, бир күлкүлүү кылып, башкача бир юмор кылып
Мен мага ошондой көз карашым да, анан бул коллегалардын ойлору кандай экен билбейм. Сиз да билдирсеңиз анда мага. Мына биринчиден мен ойлойм эми тигилче бул видеолору, окуялору аны карап чыкпай комментарий бергенден алыс болуш керек да. Көп учурда ошокиндейди элден угуп алып эле же болбосо чекесин көрүп алып эле анан комментарий берилген адамдарга таң каласың да. Кыргызда көбүнчө ушундай көрүнөт. Алар көп да. Албетте мен муну карап чыктым. Толугу менен байке да карап чыктым, мен да карап чыктым. Эми мен биринчилерден болуп өзүмдүн бул көрсөтүүгө нааразылык постумду биринчилерден жаздым. Эки себептен, албетте бул жөн эле чыккан жери жок, бул жанагы орустардын ушуга окшогон көрсөтүүлөрү бар, бир эмес. Эки үч көрсөтүүлөрү бар. Ал жерде чынында эле нормативдик эмес, жанагы сөкүлөрдү колдонуп, ар кандай бир ыкмаларды колдонуп, элди шылымдап эмес, баягы какшыктап, чукуп, ошондой кылган өзүнүн программалары бар да. Анын чынында эле көрөрмандары бар. Ал эми мен каршы болгон эки себебим болду. Биринчиден көрсөтүүнүн сапаты өтө эле төмөн, өтө төмөн. Бир мен ойлойм, эң жаман төмөн сапаттагы көрсөтүүлөрдүн бири болду. Бирок эми ага сапаты жакшы эмес экен деп эле тим койсо болот эле. Бирок мен мындай деп айтайын. Мен мындай деп айтат элем. Бизде Кыргызстандын коомчулугу азыр мына карап көрөлүк. Менден кийин азыр Нурзат да сүйлөйт болсо керек. Бул кишилердин, ошол Курал Чокоевдун, ошол жерде чакырылып аткан адамдардын, кайраттын аркасынан жанагы социалдык тармакта баракчаларда катталуучулар толтура да. Ошол катталуучулар буларды ошол экин көбү басымдуу көбү. Булар кудайындай эле көрөт да. Ушуларды жакшы көрөт. Ушуларды сүйөт. Булар кофе ичсе, кофе ичет. Булар суу ичсе, ошол суу ичет. Булар бир жерге барып бирдекени кылса, ошону кылганга аракет кылышат. Булардын фанаттары толтура. Мен дайыма ошентип айтып келем. Сага катталуучулар көппү? Сен ошол эркелерге жоопкерчилик мамилең болуш керек да. Булардын арасынан аң сезими жаңы тургузулуп келаткан балдар бар. Булар ошол экинин кылып аткан иштерин ушул туура экен. Эми булар кылып атса, мен эмнеге мындай кылбайм деп баштайт да. Жанагы ал балдардын айтканы 18 плюс дегени бар, анан кааласаң көр, каалабасаң көр деген биздин коомго азыркы учурда дал эрте азыр. Мен ошон үчүн айттым да, мындай жоопкерчилик болуш керек, ошон үчүн бул көрсөтүүнү жаап койсо эле жакшы болот эле деп. Бирок мындай да, бул көрсөтүү эч кандай мыйзам бузган жок, эгер мыйзамды карап келе турган болсок. Мыйзамда мындай да, ал жерде адамдын кадыр баркына, ар намысына шек келтире турган, же болбосо аны мазактай турган нерселер болуш керек да. Ал эми чакырылып аткан конок ошол экиге мурунтан келип макул болуп келди да, ошол экиге даяр болуп. Ошол жерде ошондуктан булар да мазактаган жок, көрүүчүлөр да мазактаган жок. Мен өтө критика сынга алган нерсем эле ошол өзлөрүнүн жазылуучуларына булар жоопкерчилик мамиле кылды да. Мен ошон үчүн Курал Чокоевка дагы кайрылып, жана берки Кайрат иниме да кайрылып айткан дагы ошол, бул көрсөтүүнү көрсөтпөш керек. Бизде али эрте, мунун кесепети баягы орустардакындай эмес, Европада дагы бар мындай көрсөтүү, алардагы да эмес, ал жакта кичине башкачараак деңгээлде болуп калган. Бизде бул жакшы кабыл алынбайт. Эми ал жерде мисалы жанагы бизде гетеросексуалдык гана бир багыттагы эле карашат да. Жанагы гомосексуалдык дегенди бизде өтө курч кабыл алат мисалы. Ошол эки теманы булар талкуулап атышты, ачык талкуулап атышты. Анан ошондуктан өтө курч болуп кеткенин айттым да. Ал эми министрлик болсо, эми айланайын, министрлик аман эле болсун да. Мен айтып коеюн, аман эле болсун. Алардын кылгандарына мен комментарий да бергим келген жок. Мен жанагы өзүм кайрылуу кылайын дедим эле түшүнбөйт дагы да. Эми ал жерде мыйзам бузуу, алардын мыйзам бузуулары чаштан көп да, айланайын да. Биринчиден мындай да, эми булар ошол жерден бир 4-5 кишинин бияка келбей калганына мен өкүнөм да. Мен негизи ошон үчүн эле келгем, ушул бирөөнү отургузуп алып анан айтайын депчи. Ну тилекке каршы жок. Жеткиси барып келди. Ооба, жеткиси барып келди депчи. Эми көрөбү, көрбөйбү билбейм. Бирок мен мындай деп айтып коеюн дейм. Бизде Кыргызстанда Курал Чокоевду анчалык жакшы билбейт экенмин, бирок Кайратты жакшы билем да. Кайрат Биримбердиевке окшогон таланттарыбыздан канчоосу бар? Эми канчоосу бар Кыргызстанда? Ошондой айтып элем. Бир 10 бардыр, мейли 15 бардыр, айланайын 20 бардыр. Андан көп жок да.
Андан көп жок да, эй. Булардын кылган эмгеги, момундай бир кылган эмгеги анан ба тайып чалынып кетсе, ошол экен баса калып, жамандап, матырып, ылай кылып анан баягы берген бар. Мен кызыктойм мочо, эй. Сен ошол эки менен эмне кылсың? Булар болсо жетилген. Эй, ошол бир сыйлыктар льгота берсечи. Мен ойлонот эле мийлгота деп. Эй, каякта таш балекет жок да, льготаң да жок. Мен айткончо, айланайын министрлик, мамлекет, ошол сыйлыктарын жөн эле курунамыз сыйлыктар. Дейнайын. Курунамыз сыйлыктар да. Мына мен далилдерим бар. Мени буйрукка киргизгенде маданият эмгек сиңирген деп киргизгенде мен ошону суранып алдыргам. Эй, ушун жөн эле койгулачы айланайын. Элдин ортосунда талкууга албайлаган. Каягынан эмгегин сиңиптер биринчиден, экинчиден менден ашып кеткен, сиңип кеткендер анан ызычу чыгарат деп себептен биздин коомубуз башкалар. Мен ошентип айткам, бир льгота болсо бир жөн, акча берсе бир жөн, бир жеңилдик берсе бир жөн. Эчтеке жок жөн эле куруп, анан ошол экен кайра алып алам дегенимче бул. Өлөнөй, мен деле кошулат элем жаналарчы, алып алайын. Берип эле салгыл ошол экен, эмне кереги бар? Особенно отличный культура деген берип эле салыш керек. Эми мындай да, эми ошол экен да бирдеке берсечи, ошол эки кармала турган биз мындай кылып атпайбызбы? Балдардын шагын сындырып атабыз да. Кайра булар кечирим сурашты, кечирим сурабадыбы? Кечирип койгула деди, кечирип койгула деди, жабышты. Элде мындай коомдук полиция деп коет, общественный полиция деп коет. Булар алчу өзүнүн жазасын алышты. Элдер муну эмнени гана жазган жок, эмнени гана айткан жок, айланайын. Ошол экилер бул министрликтин жазасынан дагы андан дагы оор. Оор жазо. Андан дагы оор. Себептен да булардын ички дүйнөсү ии мен туура эмес кылып койду, ии ушуну туура эмес кылып талкуу. А эми жана министрлик муну кылгандай, булар жок, булар минтет, алсаң ала бер, мен билгенимди кылам, кереги жок. Анан булардын ызасы дагы бар да. Биз мындай эмгек кылсак, Кыргызстан желегин көтөрсөк, булар жана спортсмендер желекти көтөрөт го, булар Кыргызстан атын мынакей ушинтип эле көтөрөт. Мен бир нерсе айтып берейинчи мынакей, мен бир нерсе кечирип коюңуздар көпчүлүк. А бир жолу мен бул кишиге айткан эмесмин. Стамбулдун аэропортунда миллиондеген адамдар тур. Турсам Кыргызстан овону жаңырып атат. Стамбулдун аэропортунда. А ошону көрсө күнү болуп кетти деп барсам, бул киши жерде отурат, эл толтурат Стамбулдун аэропортунда. Эл толтурат, элтим эле дүркүрөп, колчап, бул ким деп ошол жердегилер айтат, бул кыргыз деп. Бул киши калпагын кийип алып жөн эле ошол учуп баратса керек башка жакка өлкөгөчү. Калпагын кийип бара албайсың, бүт бары колчап, таң калып, ии кыргыз деген ушул туруп, карачы кандай оондору бар деп атат да. Мына булар ошол эки мен. Эй сен, мен миң пост жазайын, мен тиги чечинип алып тиги эмеге чыгайын, эмне гана кылбайын, булар бир чертип бир ырдап койгон Кыргызстан атын анча биз даңгырата албайбыз. Анча абройун көтөрө албайбыз. Анан буларды кайра сындырбайчы, буларды ошону министрчи минтип эле койсо болмок, чакырып элечи, экөөнү чакырып келип, жигиттер, туура эмес кылдыңар. Мынакей, мына эскертүү болсун, мындай кылбагыла, биздин коомубуз буга чейин мынчалык эмеге даяр эмес. Аша чаап кеттиңер, ошону кылгыла десе бул экөө деле келип элечи, кечирип койгула, кыргыз эмес, кичине эми ар кандай формат бар эле деп айтат эле. Себеп дегенде биз мындай кыргызстын эле кыргызчылык биздин тиги эмебизге салтыбызга туура келбейт дейби дебичи. Мындай дүйнөнү карашыбыз керек да. Дүйнөдө башка адамдар бар, башка темалар бар, анын баары талкууланып атат. Анда биз кабыл алып, анда көрүп, тенденцияларды көрүп, эгерде ошол тенденциялар бизге аша чаап баратса, буларга ишке кичине басаңдаткыла деп ошентип турсак, туура болот да. Көзөмөл. Туура болот да. Нурзадычке сиз дагы өзүңүздүн оюңузду билдирип кетсеңиз ушул жерде. Туура эмес эле окуя болду. Туура эмес, мен жактай албайм. Бирок ошол эле учурда катуу кетпегенибиз оң деп эсептейм. Чынында эл көзүндө жүргөн адамдардын сахнадан, телевизордон көрүп суктанганыбыз башка, бирок жашоосунда көргөнүбүз да башка болгондо аябай ичтеги сезимдер жаман болгон учурлар көп эле болгон. Анан ошон үчүн мен айтат элем, эл көзүндө жүргөн адамдардын жоопкерчилиги дагы көбүрөөк болуп атат. Анан ошондуктан бул эми элге чыкканы мен ойлобойт элем, ошол балдар өздөрүнүн балдары ошол көрсөтүүнү көргөнүн. Мен мисалы менин кызымдын ошол көрсөтүүнү көргөнүн каалабайм. Сиздин биринчи сурооңузга жооп мен көргөн жокмун. Мен ачтым, бирок биринчи мүнөттөн ары көрө алган жокмун. Мындай минтип-минтип көргөндө топтогонум бир мүнөт болду, бирок ошонун ичинде уккан сөздөрүм деле мага жетиштүү болду да. Анан
сыйлыкты алуу, мисалы сыйлык маанилүү эмес болушу мүмкүн, льготаларды белбеши мүмкүн. Бирок биз абдан аракет кылабыз. Биз ушундай эл көзүндө жүргөндө байырчыларды мен аябай жакшы түшүнөм. Алар бир кагазга да сүйүнөт да. Анан ошо бир медаль, бир кагаз алар үчүн көрсөткүч болду. Чынында көңүл да, көңүл. Себеби башка нерсе жок, башка нерсе жок үчүн тойдо жүрүшөт. Башка жактан жашабас үчүн. Анан айтышат да, эмне үчүн мыкты чыгармалар жок, эмне үчүн мыкты кинолор жок, андай жок, мындай жок. Үй бүлөсүн багуу менен алек алар. Эгер акча таап, балким мамлекет шарт түзүп бергенде ошондой чыныгы чыгармачыл адамдарды, анда тойдо жүрбөйт эле алар. Биз деле айла жогубуздан жүрдүк да канча жыл. Анан ошол учурдан пайдаланып Курмангазы ага өңдөнгөн агайлардан мен аябай ыраазы экенимди жана өмүрүңөрдүн узун болушун каалайм. Себеби биз тирүү кезинде айткандан ушу айтпай калдык. Биз өтө өкүнүчтүүсү негативге толуп калыптырбыз. Биз ушунчалык эки баланы баса калдык. Биз анын кайратты голос менен Биландын жанынан кимди көрдүк эле? Агутиндин жанынан кимди көрдүк эле? Анан ошолордун жанынан көрүп, ошо сыймыктанып жүргөн баланы бир эле учурда алдык дагы башынан ылдый куйуп салдык да. Анан бул биздин проблемабыз экенин, бул коомдун проблемасы, негативи көп экендигин, демек бактысыздардын дагы көп экендигин биле алдык. Бул нерсенин үстүндө иштешибиз керек болот. Тилекке каршы мен мисалы китеп жөнүндө көп айтам, көп жазам, ошол окуу жөнүндө жазганымда аз эле лайк алат. Бирок бирөө менен бирөө мындай конфликт терде интригаларда ушунчалык элдин көп экендигин көрө аласың да. Демек биз моюн калышыбыз керек, жалпы эл журт ошондой негативдерге жакын экенибизди. Анан чынында биз тилекке каршы муну оңдошубуз керек болот, ошонун үстүндө иштешибиз керек болот. Анан албетте мен балдарды жаздым, балдарга айттым, эми катуу кетип калдык. Туура эмес, бул 20 жылдык эмгекти бир заматта чыйып коюш туура эмес деп ойлойм. Биздин пикир бул жерде негизи баардыгы тең бир тарабына каршы, экинчи тарабына макул эмес экен да. Анан бул программаны мен жаңы жылга чейин эле көргөм. Биринчи Манас Алымкулов келгенде көрүп чыккам. Анан биринчи инстаграмга кыскача чыкты да ролик. Анан баягы программанын аталышы эле көргөндө эле уже нар жагын көргөндө баарын түшүнүктүү болду да. Анан мен айткам бир эки жөнчө, бул биздин коомго өтпөйт го. Агайлар айткандай, эжелер айткандай, биз башка Россиянын же башка Европанын каналдарынан көргөндөр бардыр, анан жактыр өзүнүн аудиториясы бар. Бирок бизге бул өтпөйт коомчулукка дегенбиз. Андан кийин премьер Диев келди. Андан кийин ошо Каят Кыргыз келгенде бул коомчулукка чыгып кетти. Бул анткени инстаграмда жүргөн, ютубта жүргөн көмүскөдө. Бирок бул фейсбуктан талкуу алынып кетти да. Анан муну кандай кылып атабыз? Бизде жогоруда пикир айткандай, биздики көбүнчө негатив деп атпайбызбы? Биздики азыр хайп кармаш үчүн азыр эми мен масалкы малып каражатына кайрылат элем. Алар деле азыр сайттарда көрүп атат, тиги бир куралчак коюп каякта токмок жеген сүрөтүн таап алыптыр да, бети тытылган, анан куралчак коюп мен кайратты минип салды, анан тигинип салды, эл үкүнө ошентип күчөтүп атып, анан Супердин журналисттерин бар издеп атышат, ал агай бериңиз мага видеону деп. Мен көбүнө берген жокмун мисалы, көп эмелерчи, андан кийин өчүп кетти. Аны көчүрүп алган да толтура экен эми азыр. Эми ошону көчүрүп бири бирине дагы хайп кармайбызды аракет кылып атышат. Анан министрликтики негизи башында алар коомчулук аябай талкуу резонанс жаратып эбеди коомдочу. Жарат дегенде алар биринчи сунуштама катары эле беришкен. Сунуштама деп. Мына азыр деле мал атайын жана наамды бере турган комитет бар экен агай, туурабы? Президенттик аппараттын алдында. Ал Кайрат Примбердиевичтин эмес болсо эч кандай чечим чыгара элек. Ал көп нерседе мал сунуштама эле берилген. Берки Курал Чокоевдукун азыр алып коюптур да. Анан эми бул нерсе баягы коомго сабак болсун деп атат, бирок чынында эле биз өтө эле аша чаап кетип атабыз. Баардык жагынан аша чаап тепкилеп салып атабыз. Анан эми баягы наамдарды эскертип бергенине мен макулмун, бирок эми толук эле алып салып анан коомдон тээп салган, ал өтө эле аша чапкандыктан. Анан мен да негизи пикир жазгам, мисалы үчүн мен өзүм жазгам да. Мен жеке өзүмдүн кээ бир тойлорума же бир иш чараларга чакырбайм депчи. Ушундай пикир калтырган, эң биринчилерден да пикир калтырган. Анан ошол да тарап кетиптир да көп болуп. Анан ошол нерсени эми алар ар кимдин жеке чечими да, ал эми мен өзүн адамдык эме катары эле жеке пикирим айттым. Ошол жеке пикириңизди мындай чечмелеп айтып берсеңиз да, эмне себептен сиз чакырбайм деп айттыңыз? Буга чейинки кылган балким ошол башка мамлекетке барып Дима Биландын астында ырдап келген ырчы башка жок деп айтып атпайбызбы? Анан сиз дагы ошо өзүңүздүн майрамдарыңызга көргүңүз келбей дегенми? Жок, мындай да бир тараптуу эле ал барып келген бир таланты, ал өзүнүнчү коомго чыгырды, учурунда талантын көрсөттү. Бул мен болгон ошо программасы ушундай кылган үчүн ал мендин коомдон өзүн жарандык эмем катары жазасы болсун дедим өзүмдүн жеке. Мисалы үчүн ушундай нерселерге мен чакырууга макул эмесмин депчи. Мен өзүмдүкү, ал эми мамлекеттик иш чара болобу же аякта биреме болобу, ал ар кимдин аудиториясы бар өзүнүкү. Чынын айтканда өзүнүн катталуучулары бар, өзүнүн көрөрмандары бар, алар чакыра берет. Ал өзүмдүн эмес. Мен өзүм дагы бир пикирим айтып кетейинчи. Негизи бул ишти аябай ырбатып чоңойтуп ийбеди. Маданият министрлигинин башка миссиясы бар.
Биздин бул кичинекей бир эми карасаң маданият министрлиги ушундай менен алек болуп калды дагы, а өзүнө канча деген тармагы чирип жатат. Ошолор өркүндөчү керек эле да. Канча концепция, программа жазып берди. Ошол жерге бир чогулуп акылдуу баштуулардын баардын чогулмоо тармак деметелик дегендин ордуна булар ушундайлар менен алек болуп калды да. Негизи маданият министрлиги бизден деген мен жылкыевтай, Малдыбасановтай ошондой жаш муундар даярдаш керек эле. Кана эми азыр лицензия дегенди кабыл алып атат. Рамка салып коет дагы жаш муундар чыгып келаткан аттуу баштуу мен мындай чыгармачылык менен алек болом дегендердин баарына тең бөгүт коюп койду да. Мындай коюп койду, цензура коюп койду да. Анан тиги болбойт, анан бул болбойт, муну болбойт деп анан ошону менен эми туура илгерки худсоветти киргизсе туура. А худсоветти жок эле бүт баардыктан лицензия алыш керек тигиндей мындай десе анан качан биздин жаш муундарыбызга үйрөнсөп анан мөмөсүн алабыз. Маданият министрлиги көп нерседе чолок болуп атканы баягы туура эмес кишилер келип башкарып калганынан да. Маданият министрлигине өзүлөрүнө тиешелүү түптүздөн ошонун ичи карынын билип кухнясын билген кишилер келгенде эл менен жуурулушуп жаш муундар менен встречага барып эй балдар эмне кылабыз, келгилечи чогул бир иш кылалы деп момундай бир маектешип мамиле түзүш керек да. Мындай жок болуп атпайбы, бир жерге камырып отуруп алышты, андан башка эчтеке жок. Ошон үчүн народный артисттер болобу, заслуженный артисттер болобу, ошолор менен сүйлөшпөй кандай багытталабыз, кандай сапарыбыз бар, балдарга кандай музыканы үйрөтөлүк, ошо кесипкөй, ошонун касапчылары келип могу тармакты алып кете аласыңарбы тигиндей деп анан кадровый вопрос жөнүндө иш айтып атпайбы. 40 жыл бою, 30 жыл бою отурган эски муундагылар бир мастер-класс, бир дүйнөгө кыргыздын желегин желбиретпеген бюрократтар отурат дагы кайсы көргөзө алат ошолор? Народный наамды алып алган, ошо менен жатып алган. А алган сайын сен күчтөнүп, толкунданып, мына моундай жаш муундар артында шакиртиң өсүш керек да. Андай жок бул жерде. Бүт трайбализм дагы бар. Талаш мына илим жакшы айтып атат. Ошо жерге келгенде барда министрство барып отуруп алсам эле анан элге мындай менсиреп текемирчилик болгон. Элге кызмат кыл, элге ак кызмат кылайын, бир из калтырайын деген бир ниет болуп ошол жерден электен өтүп келген аттуу баштылар чогултуп мабуча кучка кылып туруп кандай келечекте стратегиябыз бар? Ошол жөнүндө ойлобойбу тети биз эме жок да бүт бар. Ээлеп алган эски тети жактан келген тааныш тууныш кайсы президент келсе ошол президенттердин эле тааныш тууныштары келет дагы анан биздикилер эмне туура айтып атат? Тойдон чыкпай калдык да. А тойдо дагы музыка бузулуп калды. А кана философиялык музыкабыз? Кана ошондой залкарлар чыгарабыз? Бүт барыш тамповочный инкубаторский жүжөдөй болгон ырчылар чыгып калып атпайбы? А кыргыздын аспабына, ата бабадан келаткан мурасыбызга, баалуулуктарга качан көңүл бурабыз? Мына кыргыз болуп төрөлдүкпү, бизди кыргыз кылды? Ошо кыргызга өмүр бою карызбыз. Ошо кыргыздын желегин желбиретип туусун бийик көтөрүш керек да. Ошондой инсандар менен ошо стратегиянын баары жазылган келген. Жок бизде болбойт, жарабайт деп коюп жана бетке айткан зар жок деп коюп душмандарды үйүп алдык. А биз чындык акыйкатты айтыбыз керек да. Качан айтабыз? Мына ошондой нерселер менен келди, ынтымакка келип душманын деле кучактап өбүшүп бир туугандай болуп иштесек, кыргызга салым кошсок анда жеңиш болот эле. Анан майда чүйдөлөргө ырбатып чоңойтуп ийдик жараны. А өзүбүздүн нугубузду, багытыбызды таппай балдар ушакта эле той тойлоп калды, циркте өнүп туруш керек эле, биздин дирижерлор болуш керек эле, пианисттер болуш керек, дүйнөгө титиретип ойногондо евреиң ыйлаш керек да, кыргызды көрөбүз. Эй эмне деген аспаптар, эмне деген таланттуу калк бул деген деп ошондой бир эмени кылса стратегия, анда биз өнүкпөйбүз. Анан биз ызычу ушак бушак ар дайым ачсаң ютуб менен тигини негатив туура айтып атат. Сизге ушунча жылдардан бери бир министр жактыбы? Министрлердин баары жакын жолоткон жок. Менин коллега эмес Курмангазы келатат, тияктан кодо келатат десе эчтерин жаап алып киргенге болбойт дейт. Дагы бир училище болосу, дагы бир эмесе келатат кокуй дейт. Бетке айтып коем чындыкты. Ошон үчүн жаман көрүнөм. Негизи эми азыр маданият чоң тармак да эми. Анан бул жерде сиз айткан музыка тармагы бар, маданият бир ырдаганды эле элестетпешибиз керек да. Ооба да. Бирок ал башчылардын өзүнүн маданияты бар, коом жайда жүрүүнүн өзүнүн маданияты бар, маалымат алуунун өзүнүн маданияты бар, маалымат таратуунун өзүнүн маданияты бар дегендейчи. Бүт баардык маданиятка кирет. Саясаттын ичинде дагы болобу, баардыгы маданият. Азыр мен алып баруучу катары бир тарап боло алсам дагы туура эмес болуп калат, биздин шоубуз окшошпой калат. Анан негизи ошо министрликтен дагы киши келсе ушундай суроолорду берейин деп биз камданып жатканбыз да. Эгер ошол шоу чыкты, анын көрүүчүлөрү толтура болду да анан кийин министрлик эч нерсе кылбай койсо
болсо, азыр биз айтып аткандайчы, анда дагы да улан өрмөк да ал нерсе. Анда кандай эмне болуш керек болчу сиздердин оюңуздар боюнча министрлик. Бар шоубуз окшошпой калат дегенден чыгып атат да, бар окшоштурбуз деп. Бар жок биз ичүү керек. Мен бир тараптуу болбойм дегенин түшүнүп атам. Ошондой болуп атат да, биз эптеп мына баарын каралачы, жалаң хайптын аркасынан чуркап жүрөт. Себеби хайп эмес, эл көрбөйт. Же болбосо хайпты биз кантип токтотушубуз керек? Жаштардын баары хайп кылып атат да. Жок, мисалы үчүн биз азыр ошол эле көрүп атабыз да YouTube-тагындачы. Бирок TikTok-то дагы биздин КВН-да Россия барып биздин намысты коргоп келген Asia Mix командасы бар, э? Ошонун балдары да чыгарып атат. Алар эмне кылып атат? Сөөнгөндү үйрөтүп атат. Э, маны көргөндөр болушу керек. Ошону мисалы үчүн TikTok ошону көрсөтүп атат да. Мисалы үчүн биз бул нерсе да бар, мисалы үчүнчү. Ал эмне нерсе фондон токтото албайт экен. Бирок булар айткан жерсиз эмне кылып атат? Ал нерсебиз токтото албайбыз, бирок публикадагы адамдар, ошол маданиятка эмгек сиңирген, биздин желебибизди көтөргөн адамдар ошондой программаны алып чыкканы, анын катталуучулары бар, анын тиги достору бар дегендейчи, алар бири менен бөлүшкөндө биз эме жаман нерсени бат эле баса кылып атпайбыз. Ошол сыяктуу биздин коом бат оомобуз да, анан ашча колдонобуз го, Facebook-ту ашча колдонобуз, Instagram-ды ашча колдонобуз, TikTok-ту ашча колдонобуз. Ошентип атып, коомдогу экинчи тараптар да силер айтканда, ошол ал нерсени моралдык жоопкерчилик катарындагы талап кылып аткандар бар. Мисалы үчүн биз төртөөбүз намын алып койгон туура эмес дей турган болсок, нар жакта жүздөн киши бар да, балким туура деп аткандар да көп да. Ошондуктан мен айтмакмын, ошол негизи моралдык жоопкерчилик катары министрдин кылган реакциясы туура эле болду. Анткени ал буга келишпей башка ишти кылыш керек болчу десе, министрликтен талап кылат да, эгер МВД-дан талап кылган жок, же болбосо ГКМ-дан талап кылган жок, же болбосо президенттен талап кылган жок, маданият министрлигинен талап кылды. Ал дагы реакция катары сунуштама эле берген, бирок ал да көөр жарып кетти да экинчи тараптанчы. Ошондуктан табыл жаралып кетти. Мындай нерсе бар, бардык нерсени, бардык нерсени кайсы жаза болбосун соразмерность деген бар да. Сен бир туура эмес иш кылдыңбы, ошолкиге ошол деңгээлдеги жоопкерчилик болуш керек да. Жана биз дайыма адилеттүүлүк деп соттордо мынтип атпайбызбы, тоок урдап алса 10 жыл болуп кесилип кетип атат. Миллион доллар, миллиондогон сомдорду бюджеттен урдап алса чыгып кетип атат депчи. Адилеттүүлүк жок да. Эл ошон үчүн баягы көбүрүп жабырып возмущение болуткан ошол да. Соразмерность жок. Министрлик унчукпай коюп алса, дудук болуп отуруп алса, мен деле кыйкырып чыкмакмын. Кили согон тили эмне отурат? Эмнени карап атат да? Само собой. Министрликтин кылганы мындай да. Эми ал жерден министр болгондо мен министр эмесмин, мен мындай деп коюп чыктым. Министр болсоңуз эмне кылат элесиз? Мен мындай эле кылат элем да. Биринчичи мындай кылыш керек. Эгерде ошо Кайрат Билимбердиевди, Чокоевду министрлик кичинекейине БАПЭС деп атып, акчаны коротуп атып, момунтуп атып, түртүп атып, Биландын жанына алып барган болсо бир жөн эле да. Анда ошолкини алып атса мен унчукпайт болчумун. Булар ошентип акчаны берип атып, могулардын билим деңгээлин, ушунун артисттик өнөрчүн чеберчилигин көтөрсө, бул акмактардын кылган иши кыл. Эмнени көрүп бир тыйын бердиби? Эленайне, бир тыйын бердиби? Сен бир тыйын бербей туруп анан булар кылган эмгегин, ошол мисалы Кайрат Билимбердиев кылгандын бирин министрлик кылдыбы мисалы деңгээлинде, чегерде жанагы атагын, даңкын чыгарган, жакшы эмоция, абройун көтөргөндүн бирин кылдыбы? Кылган жок. Өзү кылды да тиги мисалы, өзү жетти. Өзү жетти. Жеткенде сиз билесиз да агай, мисалы министрдин деле көп нерсе кылыш үчүн финансы жагы керек. Жок, ошол. Бизге көңүл бурулбайт да бул. Туура, эми ошол экени министр түшүнүш керек да, акчам жок. Бирок балдар ошентип өзүлөрү жетти. Анан булар балдар болгондо биз мындай кылып атпайбызбы? Мисалы ырчылар ырдап келсе, спортсмендер өзүнүн күчү менен аргач жактан жеңип келсе, айла жок, мамлекеттин акчасы жок болгондо эмне кылып атат? Көңүл да. Жана сиз айткандай, жанагы кичинекей значогун берип, мындай значогун берип, кагазын жазып, молодец, азамат. Азамат деп койсо, алар духу көтөрүлүп атат да, туурабы? Жок дегенде ошону кылып коюп атат да. Ошону мисалы министр түшүнүш керек болчу да. Эми биз буга чейин моралдык жактан эле колдоп келгенбиз. Эскертүү бериш керек эле. Жаза моралдык дагы болуш керек. Демек кабинетине чакыруу эле. Мен жанагы айтпадымбы, ошол эки менен эле чектелсечи, эл деле туура кабыл алмак. Экөөнү тең чакырып, балдар, силер маселе жок, атактуу даңктуусуңар. Силерди көп адамдар фанат, күмүр тутат. Силер кылганды кылат, силер жегенди жейт, силер сүйлөгөндү сүйлөйт. Бирок моунуңар туура эмес болуп калды. Кой, албетте бул силердин жеке каналыңар.
жеке баракчаңар. Маселе жок, силер эмне кылсаң ошо кыласың. Бирок силердики башка жер. Биз коомубузду маданият министрлиги деп маданият көп болсо экен, элдер балдар өсүп келаткан жаңы муун сөгүнбөт деген болбойт. Аз сөгүнсө экен, жүргөн турганы жакшы болсо экен деп атсак, могул салмар бузуп кетип атат балдар. Туура эмес болуп атат. Эскертүү катары кылалык. Эми десечи, десе эл деле кабыл алмак. Ал өкө деле ошол жерден туура кечирип койгулачы бизди демек. Анан туруп алып эле биз түмүлө аны түмүлө момундай өзү төрөп чоңойтуп анан ошол жерге жеткиргенде кылып анан кылычын чыгарып алып анан чапкалаган. Таң каласың да, Кудай булады. Реакциялардын бар экенине дагы мен ыраазымын. Себеби коомдогу биз бир бирибизди күзгү болушубуз керек экен да. Анан ушундай бир телевидениялар, радиолор, YouTube каналдар жалпы баарыбыз жакшы жагын айтып көбүрөөк сүйлөсөк ошол жакшы результат берет эле да. Ошондуктан азыркы ушул төрт киши жашооңордогу кайсыл жерде басып турсак дагы жакшы нерселер жайылтканга аябай өбөлгө түзгөнүбүз болду да. Жок, жанагы Эли мырза айтып атпайбы, эч ким алар өстүргөн эмес, чоңойткан эмес депчи. Бичет биздин мамлекетте караганда эч кимибиз эч ким өстүргөн эмес, сиз деле бир өстүргөн эмес, агай деле бир түрткөн эмес, Нурзат эже деле бир түрткөн эмес. Бирок коомдо сиз айткан ар бириңиздин ордуңуздар бар да. Адам өзүнүн ордун билгендиктен морал жоокер сезебиш керек. Аркасында канчалан көрөрмандар турат, канчалан инсандар турат. Ошондуктан алар маданият министрин тепкилегенде да мен каршымын да. Жөн эле ошентип салды дегенге болбойт. Биринчиден алар кечим сураган жок, биринчи айтканда, кайрылганда курал чок коюп тескери реакция берди да. Жок, билгендер кыла алалы деп айтты да. А кийин анан акыркы 10 январдан күнү кечим сурап чыкты да. Анан дагы нерсе бар, мисалы үчүн эгер мамлекетке кылган нерсебиз эми баягы өзүбүз үчүн кылдык биринчиден, экинчиден мамлекетке деле биз деле бир нерсе кылып атабыз, мамлекеттин акыбалы ушул болсо эч кимден тыйын күтө албайбыз, бир жакка өз чөнтөгүбүздөн барып келебиз. А бирок кылып келген нерсебиз деле бирөө милдет кылып мен муну утуп келип койгом, мен минтип койгом, мен калам кылам дегенде болбойт да. Ошондуктан мисалы үчүн адам кандай гана адам спортсмен болуп эми спортсмен келип алып деле баягы көчө балдарын аралашып кеткендер да бар да, алар да бир жолу тепкиге алган эсибизде да. Ошондуктан адам өзү морал жок экенин сезип туруп ошол нерсени баратканда акыл сези менен ойлонтуруп кылды да ошол нерсенинчи. А бирок ошону мисалы үчүн сабак болду да баарыбызга. Кеп соразмерность жанагы мен кыргызча кандай болот экенин билбейм. Соразмерность жөнүндө болуп атат да. Мен айтпайм, унчукпай койсо дагы айтмакчы, бунтыйган булар эмне отурат депчи. Унчукканда мындай кичине ушул экен, мындай тең салмактуу болуш керек да, тең салмактуу. Анан жана сиз айткан андай болгон жок, мен буларды карап турдум, балдарды кандай кылды. Сиз айткандай эле биринчи булар өзлөрүнүн программасын коргогонго аракет кылышты. Айтты, жок, мындай бар, эчтеке бул биздики, тигиби деди. Анткенде эл ош бетер күчөдү, ош бетер төпөштөдү. Булар ошондо, булар ошондо жабылат деди, кечирим сурады. А эми караңыздар реакцияны кандай болду. Тигини алам дегенде, мамлекеттик орган мындай да, мамлекеттик орган бул жанагы былтыйып 160 килограмм семирип кеткен адамдай эле да, бул момундай бурулуп бурулуп келги чектичи, окуянын баары өтүп кеткен да тияктачы. Булар бурулуп келип туруп анан эми уже токтоп буларды кечирип койгула, эл жур биз жабабыз дегенде туруп туруп анан кылычын чыгарып анан мына сага мына деди. Эмне болду? Айтты, ал айланайын, ошол экениңди бир жериңе тыгып ал деди. Балдар ошон түштү, болду, ошо менен кетти. Биздеги кайсы жерге тыгып атканыбызбарбиибизман өзү ар ким өзүңөр элестетип атасың, кайсы жерге тыгып атсың. Өз ойубуз жаман да. Негизи мен бир кошумча айтып кетейин. Биздин коом могу 30 жылдын ичинде өзүнүн түпкү өзөгүн, тегин анан тамырынан келе аткан билимден ажырым болуп калган. Бул билги менен көсөмдөр жоктугунан. Анан биз подражать этип калдык да. Азыр глобализация келгенден кийин тигинден чукуп мындан чукуп эмедет. Анан бул балдарга айла жок, Кыргызстан кедей болгондуктан анан внимание керек болуп калды. Көңүл керек буларга да. Жөн турбай толкунданып атат жаштар. Анан өзүнүн передачасын ачып атат. Ошон үчүн гостелерадиокомпаниялар болобу же момундай частныйлар болобу, ошондой керектүү шоуларды кылса элдерди, ошо керектүү өзүнүн просветитель мээсине керектүү программаларды кылса жаштар алек болмок да. Айла жоктун анан жанакындай өзүлөрү ачып ийип атат да. Аларды чакырып могу шоуго катыш, тиги шоуго катыш, керектүү жагымдуу эмелерди ачса жакшы болот эле. Анан жок болуп калды, министерство өзү менен жашайт, эл өзү менен жашайт. Ошондой болуп калгандан кийин ушундай болуп атат да. Ошон үчүн бул жакта тарбия, мамиле,
tarbiyanı, oşo üydün tarbiyasından anan qoğumğa, qoğumdan elge bitbarına ketet da. Oşon üçün men aytıp atqanım ilgerkile bizdin saltıbızdağı, narkıbızdağı bitbarıdan tüzdüy. Ошол тарапка көп көңүл бурса, анан бүт баардын өзүнүн нугуна түшмөк да. Бизден көтөргөн дагы эл, түшүргөн да эл экендиги дагы бир ирет тастыкталды да. Анан баары бир жоопкерчилигибиз аябай мойнубузда экендигин билип, анан эл кандай реакция кылганына жараша, мисалы Нуржет Кадырбеков жазып чыгыптыр, ошонун астына баардык аны колдоорун билдирип атат да. Демек, аларды дагы укшубуз керек болот. Ооба, эл үчүн иштеп аткандан кийин элдердин дагы ою деп айтайын дедим. Анан мына чакырды, кечирим сурады. Жок, чакырган жок. Жөн эле кечирим сурашсын деп айтты. Кечирим сурашталар видеодочу, бирок баары бир деле алам деп атат да. Негизи наамды берип атканда ушундай айтылабы? Эгер сен элге бир терс көрүнүштү кылсаң, анда мен алып салам деген нерсе. Эң туура бул укуктук жагы да. Мындай болуш керек да андачы. Ал жерде дагы ошол министрликке туугандар иштеп алгыла да. Эреже болуш керек. Укуктук мамлекетте ар бир кадамдын эрежеси болуш керек. Значокту берип атканда айтыш керек, мынакей бердик, сени сыйладык, тигинтик минтик. Мунун алуу эрежеси бар. Курал, кайрат. Жөн эле жөн берген жок. Сөгүн сөөм, бир аморалдык бир иш жасасаң, эми ошентип айтып берем да өзүчө. Мындай кылсаң алынат. Сенин наамың алынышы мүмкүн. Бизде бир эле нерсе бар. Мамлекеттик наам да. Значок мамлекеттик наам болбосо керек. Министрликтин деңгээлинде. Ал министрлик деңгээли мамлекеттик деген жанагы президенттин жарлыгы менен чыккан. Ал эмгек сиңирген. Эмгек сиңиргенге чейинки тепкич ошолбойт. Ал соттун гана чечими менен алынат да. Азыр Кайрат Рахметов ошондой юридический аны карап, кылмыш иши барбы жокпу, барбы ошол эле жоопкерчиликте эмеспи деп ала алат да. Ал эми значогуңду, башка чокторуңдун баарын анда эрежелерин жазып коюш керек. Могул чокту момундай болуп алынат, бул чок мындай болуп алынат, бул чок мындай болуп алынат депчи. Эмне чоктор бар экенин билбейм мен, шылсачы шо. Ну, значок деген эле угуп атам. Ошондой болуш керек да. Анысында мындай нерсе болуп кетпеди жана ошол учурда телевидениялар, радиолор да чыкпады, биз дагы ырлар министрликке чейин чыкты. Кээ бир радиолор, телевидениялар чыкты, биз эфирлерден алып атабыз депчи. Бул да кошул ташыл болду, ооба, укмуш элдерге чагып укмуш болуп кеттик, мына биз чоң иш кылдык деп. Ошондо чоң иш кылганда эме кыла алдык да. Негизи жумушсуздар бизде көп да, анан ошондон дагы болуп атат да, бош убактыбыз көп, анан отуруп алып эле элдин жашоосу менен жашоо. Жок, анан бир нерсе болот ба, анда мындай нерсе да, министрлик минтет да, коомчулук момундай болуп кеткендечи. Эми бул да кош стандарттуулук да. Кээде министрликке коомду тимине позицияны тетияктан колдорду топтоп атып, сатып тармакка чыгарып атып, кыйкырып, өкүрүп атып, бир тигил бул көйгөйгө көңүлүн бура албайсың да. Ооба, жок, кыйкырып атсаң да жок, өкүрүп атсаң да жок, мындай ырдап айтып атсаң да жок, эмне кылып айтсаң да дым жок, эчтеке жок. А демейди, төрт киши кайрыла калса эле бүттү, отура калып өлөтүм эле, бирдекелерин жаза калып эле, тиги чок бокторун жула калганына таң каласың да. Кош стандарт болбош керек да, дайыма мындай адилеттүүлүк менен караганга тең салмак. Алар мындай да, эл биз, Нурзат жакшы айтып атпайбы, биз бошпуз да. Биз бош, мен бошмун расмий. Мен да бошмун. Биз отуруп алыпчы, эмнени гана жазбайбыз, эмоцияга бериле беребиз, жаза беребиз, комментарийди ура беребиз. Биз на той бошпуз да. Бизге министрлик теңелбеш керек. Ал тең салмактуу болуп, эми булар эмоция, мыйзам боюнча мындай ошол жерден эле кошо алган эле могу согуштардын башын кыйыш керек экен дебестен, туруп чакырып, урматтуу эл, туура мынакей эки жаш кичине ката кетип калды, эчтеке болбойт, булардын эмгектери мындайтиш керек болчунегизичи эми алар мындай олуттуу болуш керек да. Кыскасычы, ушул учурдан пайдаланып, жалпы эл журтка кайрылат элек. Бир аз кандай ситуация болсо дагы, бир аз сабырдуу болсок, өз балдарыбызды, мисалы мен эми Кайратты эгер алып салса, Кайрат башка жака кетип калат, эмне кылат? Эми биз Кайратсыз деле жашай беребиз, Кайрат деле бизсиз жашайт. Бирок бул өтө, мисалы мен деле эгер ким жаңылбайт, ким жазбайт, ошол жаңылып калган учурдагы ушундай бир катуу нерсенин болбосо деп эле аракет кылам. Бул сабак болду, кайталанбайт деп ишенебиз. Эми соц тармактарда ар ким ар кандай ойлорун жазып чыгып атпайбы? Алардын арасында башка ошол наамы бар инсандар деле, анда мен деле алып барып берем дегендер болуп атат да. Бул жагына сиздердин өзүңүздөрдүн ойлоруңуз. Эми эмоция, албетте бул эмоция. Мунун баары эмоция. Эми ал жаранды, эми эркин, эркин башкача айтты да. Эркин дагы ал курч айткан,
түз айткан балдардын бири. Эми алар эмоция болуп, өзүн коллега кесиптештерин колдоп айтып атат да. Мен ошончо айтып атпаймынбы? Мисалы, министрлик, министр болуп жана кыргызда жөн айтпайт да, бакыйган депчи. Бакыйга эсен мындай арык болгон менен мындай шүпринки болгон менен бал бакыйган министр да, туурабы? Жоопкерчиликтүү болуп, тең салмактуу болуп, ошол жерди карап, ошо эркин болсо дагы айтып, эркин иним, эми анчалыкка кетпей айтылай. Тиге кетпе. Азыр мунун баарын биз мындай чечебиз, отуруп чечебиз. Эркиндикин дагы анда берип сал деп атышат. Андан эл айтты деп анда алсак. Албетте, эл айтты десе эле кайра кылычын чыгарган эле анда башы бата бересиң. Чечебиз кылычтарды жоготуш керек да, вообще баарын. Болбойт да эми. Биз сүйлөй беребиз. Кишилетигилер мындай министрлер болуш керек да, туурабы? Бирок министрство маданият министрлиги деле ушул сын пикирлерди өзүнчө топтоп туруп, мындай таразага салып, анан бир жыйынтыкты чыгарса болмок да, шашпай. Ошон үчүн дагы бир жаңы чыгарылганбайбы? 160 кг бурулгуча убакыт кетип калат да. Ошо да, ал ойлонгуча жетсегиз окуп кетип калат. Реакция берген жакшы болду. Буга чейин айтып атпайсызбы, министрлик эч нерсе кылбачу депчи, анан ошол азыркы министрдин деле отурганына көп деле болгон жокко, балким ушул реакция кылганы баягы өзгөрүүгө бир тепкич болуп аткандыр, жол болуп аткандыр, ачылып аткандыр. Андай деп эсептебейсиздер? Мен министрге каршылыгым жок, ал агайдын китептерин дайым сабактарын көрүп окуп жүрөм. Эми эки эле ай болду чынында. Негизи эле бизге адам жакпайт. Ким келсе да ар биринен минус табабыз го чиркей. Биздики алыш керек, ырыш керек, жоготуш керек деп бербей, мындай чын эле көрө албас. Консенсуска келип, пикир алышып, анан эмоция калдырбай негизи бар. Негизи эле эмоционал калып окшо, жылкы мүнөздө калат го кыргыздар дагы. Ошол сыяктуу эле баардык бере калам, алып кете калам, чачыратып, ыргытып, кетип калам деп эле чындайбы? Азыр дагы чыкпасам бирөөсү кетип калам депчи. Ошентпей баягы өзүбүз бир коомчулукта азыр хайп жаратам деп эле чын эле баары тең эле кыйкырчак болуп кетти, баары тең эле блогер болуп кетти. Албетте, кыйкыргандарга чоң чоң жумуштарды берип атса. Биз бош калып атсак депчи. Мен нааразы эмесмин, албетте бош экенимен. Эми мындай министрликтин өкүлү болсо бул жерде депчи. Ал өзүлөрүн кылгандарын санап, биз минтип атабыз, тигинтип атабыз, анан пландар ой жакшы тиги улантын деп. Акчасы жок болсо ташбалекетти кылам. Мына ушуну айткым келип атат. Бул мамлекеттик деңгээл. Бул мамлекеттик деңгээл, туура. Министрликтин өкүлү бул жерге келсе деле эчтекени айта албайт болчу. Кептин баары да тиги бюджетте да. Туп туура. Туп туура. Бир тыйын которулбаса, 3% дагы которулбайт. Эми министрликке барганда барып карасаңар, кебетесиң. Момундай полдору тытылып калган керек болсочу. Кебетесиң карап баягы тиги эшигин көрүп төрүнөт дейт го. Эшигин көрүп эле төрүндө эмне бар экенин белгилейт. Эми ал байкуштар деле өлбө жанын өлү болгондо жүрүшөт байкуштарчы. Алганы бир 10-15 миң сом. Ошо жерде барып күнүгө сагалап барышат, отурат, кайра келет, жанагы ажылдак жазылдактарды угат, буларга реакция кылбай койсо, жанагы тетиги тетиги жакшы айтты агай, тиги илгери тетиги атам заманда тиги Николайдын учурунда тиги наандарды алып алгандар келет, чогулап ошол жергечи самсалап. Мен коркпой эле айта берем да анчы. Алар келет, кыйкырып окуруп кылат, митинг кылат. Далай өттү го айлана. Анан алардын деле айласы жок, анан алар деле кыларга эчтеке. Просто мен мындай да, ал азыркы министр экөөбүз чогуу ошол азыр баары кыйкырынып аткан Курманбек Салиевичтин секретариатында иштегенбиз. Жакшынакай болуп, ал кишини мен аябай жакшы билем. Ал өтө билимдүү, тажрыйбалуу, англис тилди суудай сүйлөгөн, японча суудай сүйлөгөн, кыргызчаны сүйлөгөндө тим эле оозун ачып отурасың, туурабы? Ошондой нур жигит дегенче, өтө билими бийик жигит да. Мен баары бир ошон үчүн мен айтат элем да, Нуржигит досум, иним мындай да, министрлик наам деген башкача болот. Ал жерде бакыйып сабырдуулук болуш керек. Бирок чөнтөгүндө, эми чөнтөгүндө дегенде бюджетте бир тыйын жок экенин мен түшүнүп турам. Кылам деген пландарымдын миллионунун бирөөнү кыла албай атканымды мен деле түшүнүп турам, эл деле түшүнүп турат. Эми ошентип атканда биз ошого кичинекей таланттарыбыз чалынып кетсе, тиги аксап кетсе тоготоп башка чыкпай. Кыргызда мындай барго, тиги баласы чалынып кетсе башкача болот го карачы. Ошондой болот да. Анан башка чаппай, Японияга барып айланайын Нуржи, сен Японияга окуп келгенсиң, ал жерде башка чаппайт. Башка чаппайт да, туурабы? А сен кайрат менен тиги куралды башка чаап атасың, ал чалынып кетти, башка чаптың да, түз баспайсың депчи. Аны тоголотпой кайра мындай кармап, айланайын мындай бол, тигиндей бол, түр деп койсо болду.
Жарандык активист катары сизден сурап өтөйүндө баягы биз айтып атпайбызбы? Программа чыкты. Андай программалар толтура дүйнө жүзүндө депчи. Эми ошол кыргыз эли ал программа сөгүнгөн ичинде бар экенин эскертүү болчу дейт 18+ депчи. Анан ошондой категорияга кирбей же балдарыбызды эле киргиздирбей, көрбөй койсок болот беле ушул нерсени көрбөй деле калат берек. Негизи башка жакта көрбөй койшу мүмкүн, бирок кыргыздарда тескерисинче да бизде көрбө, тийбе, чаппа, баспа, караба жаман экен деген сайын биз наоборот ошол кызыгабыз да. Негизи адамдын психологиясы ошондой да. Жок, видеолор толтура. Ал контент кыргыз тилинде эмес биринчиден, башка тилде. И алар контентинде балким биз жака рекламасы чыкпашы да мүмкүн. Биздин YouTube-тан ачкан алар биринчи жолу чыкпашы мүмкүн. А булар биздикилердики болсо, алардыкы кыргызстандыкы, кыргызча болуп атат. Кыргыз коомчулугунда маданий ишкерлер. А ошондуктан алар и плюс алардын Instagram башка соцсеттерде да баракчылары бар, алар аркылуу реклама кылып атат бизди көргүлө депчи. Ошондуктан биз 18+ эмес, канча плюс деп койсоң деле бар биздикилер көрүшүн көрө бермек да. Анан коомчулукта ошентип аң сезим кайрылып бузуп бермек да. Анан биздикилерде жаш балдар ошондой сөгүнгөндү, ошондой туураганды үйрөнбөк. А булардыкы сөгүнгөндө маданият эмес, аябай эле төмөнгө түшүп кеткен болот сөздөрүчү. Көчө сөздөрүнөн ылдый болуп атат да. Мисалы үчүн мен достор менен сөгүнсөм деле аны сөгүнбөйм да, мисалычы. Бизде барган да көнүп калган, энең дурай, нормальный болчу, тигиндей болчу, мындай болчу депчи. Эми алар андан ылдый болуп атпайбы мисалы үчүнчү. Ошон үчүн бул аябай эле жат көрүнүш болуп калды да. Анан балдардын ошол жигиттерди биз чакырсак дагы келе алышкан жок да. Ушуга түрткү болгон эмне деп өзүңүздүн жеке оюңузду айтат элеңиз да? Ошол гана деп эсептейм. Монетизация. Негизи маданиятка акча бөлбөй, мына быйыл дагы бюджет деметкенде эски эле бюджетти ошону точно копиясын эле алып койду да. А эгер маданият өнүкпөсөчү, экономика эч качан өнүкпөйт, ошол эле демеде жүрө берет. Азыр деген реформа кылыш керек эле да. Бул жерде азыр өзүнүн оң канаты, соң канаты болуп туруп жаңы министр аттуу баштуулар билимдүүлөрдү алып келип туруп бюджетти кантип толтурабыз, кандай кылабыз деп анан өкмөттөн сураш керек эле. Туура айтып атат илим. Себеп деген бюджети жок болду, ошол эле кийбитесин кийе берет маданият министри. Ушул жерден өкмөткө кайрылып койбойлубу? Ошондой кылабыз. Сентип жыйынтыктай дейсиз э? Маданиятка сиздерден суранычы, ушул мен дагы мамлекеттик деңгээлде маданиятка көңүл бурулушун сурайт элек. Ооба, туура. Мен айтып кетерим деген ушу маданиятка кесипкөй кишилер келсе, баягы эски бюрократический системадан чыгып жаңы көз караш, жаңы агым, жаңылануу, анан өзүнүн ою, пикир, баягы Кыргызстан үчүн ак кызмат кылам деген адистер келип, кадрды ошол жактан чечмейинче маданият министрлиги эч качан жылбайт, бир кадам шилтелбейт нар жака. Ошон үчүн бул жерде аттуу баштуулар чогулуп биригип, ынтымакта, биримдикте, сабырдуулукта, ыйман жолуна түшөлүк дагы бир бакубаттуу жашообузду жашайлы. Мындай чекит койгондой кылыпчы агай, сиздерден да угалы да, ушул жерде эми азыр болгон болду, кечирим деле сурады, бирок алабыз деп атат. Эми министрлик тараптан эмне кылышым керек ушул азыркы болуп аткан жер, бүгүнкү күндөчү? Ал эми Курал Чокоевтер, Кайрат Примбердиев эмне кылышы керек? Токтотуп калыш үчүн керек болду. Муну ырбатпаш керек деп ойлойм. Анан баары наамды ала албайт, муну сот алат. Юридически биз карап чыктык. Сотко барганда деле соттун чечимин деле сиздин оюңузча ала албайт. Ала албайт сот деле. Сот өзү маданият тармагын түшүнбөгөндөн кийин ар бир өзүнүн кесибин түшүнгөн кишилер өзүнүн кесибин майынсыз кырса ошол жакта иштеш керек да. Анан маданият министрлигине болобу же болбосо филармония болобу, филармонияга келгенде мына тиш доктур хирург боло албайт да. Мен ушундай айтат элем. А хирург тиш доктур боло албайт. Ошон үчүн филармониянын орду, музыканттын орду, кыргыз драм театру актердун ору, цирк ачпа циркачтын орду. Ар бир өзүнүкүн эмеч керек. Бизде башаламан винегрет чаржайт, бүт баарын бир жерге уюп туруп анан таштап салам, эмне кылсаң ошол болду. Министрдин орду ким болуш керек ошондо? Министрдин орду ким болуш керек? Министрдин ордунда да маданият ишмери келиш керек. Мен ачык эле айтып атам. Себептен бул мен мына оркестрлерди иштеп чыктым да, акындар менен жүрөм, сүрөтчүлөр менен жүрөм, бийчилер менен жүрөм. Эми мен деген алып кишилер менен иштедим да. Бельгияга барып Чыңгыз Төрөкулчунун жанында жүрдүм, атайын ошол жуксун, ошону билейин деп. Канча деген залкар кишилер менен жүрдүм. Бир эле тармакта эмес, ошо салтты түп тамырын билген эң күчтүү Дастан Сарыгулдан ошол жактан алып атам. Көп нерселер бар. Анан бир эле музыканын деп эле музыканын айлана чөйрөсүндө жүргөн болбойт. Кыргыз элинде казынасында акыл эстин баардыгы элде жатат. Элден алыш керек, эл менен жолдош керек. Ошол жактын маданияттын бар ошол жакта. Ушул эле суроону ага сизге дагы берейин да. Мен мындай деп айтып кетмекчимин. Урматтуу биринчи
коомчулук ушул боюнча өзүнүн комментарий, ойлорун жазып, жана министрликке барып кайрылып, буларды жазылаш керек деп аткандар. Биз кыргыз эли сабырдуу болушубуз керек. Биз сабырдуу болушубуз керек. Жаш балдар кайрат, куралдар жаш болгон менен Кыргызстанга өзүнүн эмгегин арттырып келген балдар. Жаш балдарыбыз чалынат. Алар эмес, андан улуулар биз деле чалынып жүрөбүз. Кандай боло берет? Биз өзүбүздүн айкөлдүгүбүздү, кечирмдүүлүгүбүздү көрсөтүп, сабырдуулугубузду көрсөтүп турушубуз керек. Мен кайрат, курал инилериме кайрылып кетмекчимин. Эмоцияга алдырып, же болбосо сынып, же болбосо катуу бир мындай сөздөр менен азыр интернетке чыгып атасыздар. Анын деле кереги жок. Кайым айтыш кереги жок. Эми болду, чоң талкуу болду, кайсы бир жерде катачылык кеткен өзүңүздөр деле моюнуңузга алдыңыздар. Кайсы бир деңгээлде силердин деле ошондой шарттарга бүгүнкү коомчулук, бүгүнкү абал алып келип атканын биз баарыбыз деле түшүнүп турабыз. Ошондуктан анчалык эмоцияга кетпей, кызуулукка алдырбай силерди да сабырдуулукка чакырмакчы. Анан министрликке, министрлик биз аппаратка жөнөтөбүз деп атат. Азыр ушул президенттин аппаратына, ошол жердеги комиссияда отурган адамдар дагы көрүп калышса, министрликке деле айтат элем, сиздерде деле өзүңүздөрдүн ыйгарым укугуңарды аткарып атасыздар, бирок ошол аткарууда аша чаап кетпей, катуу чара колдонбой, бизде кыргыз элибиз жалпысынан кыйналып турган учур. Жыргап аткан адамдар аз арада. Анан ошонун арасында ушул балдар акча табабыз деп арыз сөзүн берүүсүн бышып аткан учур. Ошондо дагы мындай тең салмактуулук кылып силер бизге, элге, жөнөкөй элге караганда мындай оор басырыктуу чечим кабыл алыңыздарды мен суранып кетмекчимин. Биздин пикирден баягы болору болду, болсо кандай дейт го. Анан андан ары дагы баягы бирөө жакшы баласын бизге бербейт. Анан бул балдарыбыз эми коррупция кылган жок, же мамлекет тоногон жок. Болгону баягы кичине катачылык кетирди. Эми ошону кечиримдүү болуп, анан экинчи тарап пайда болуп министрликке тепкилебей, алар дагы өзүнүн сабырдуулугун чечим чыгарып, анан үчүнчү тарап пайда болду, эми азыр мен дагы наамын берип салам деп. Алар да эмоцияга алдырбай, баягы бир консенсуска келип, сабырдуулукка келип, анан баягы балким бирөө чын жүрөктөн күйүп айтып атат, балким бирөө хайп үчүн кылып атат. Анан хайп кылам деп эле элди эки жакка бөлүп чагыштырганы алыс болуп эле. Сабырдуулук менен майда чүйдө иштерди дүйнөгө дүңгүрөтпөйбүз, чечип алалы эми. Баягы баласын наам алып келип, баласы тияка минтип салыптыр, тигин тияка тигинтип салыптыр деп эле ошо сабырдуулук каалайм. Эми той кылсаңыз чакырасызбы? Ага ойлоноб. Программанын соңунда сурап коеюн деп аткам да. Чоң рахмат, анда ушуну менен жыйынтыктайлы. Мына ушуну менен биз дагы өзүбүздү, маегибизди жыйынтыктайт окшойбуз. Урматтуу көрүүчү, эгер сиз биздин каналга каттала элек болсоңуз, анда сөзсүз түрдө катталганды унутпаңыз жана албетте өз оюңузду комментарийде чыртап коюңуз. Көрүшкөнчө.